Дайыма сиздин тилиңизде бир дуа болуш керек. Ушул дуа Алланын астындагы биринчи Алланын буйруктарын так өтөөгө пендечилик милдетти өтөгөнөн жер бетиндеги ар бирибиздин өзүбүздүн бөлүнгөн рызкынын себебин так өтөөгө себеп болот ал дуа. Кайсы? Ла хаула ва ла куввата илля билlah. Ла хаула. Мухтасару таргиб ва тархиб деген китап бар, Ибн Хаджар Асқалани, Имам Мунзири деген чоң алымдын 4 томдук китебин 2 том кылып кыскарткан. Чоң ата өзүмдүн устаз, чубак устаз тараптан да жекеде менин устазым болот, Саид Багдаш устаз. Ошо киши эмгек кылган айтат, хадис келет. Ла хаула ва ла куввата илля билlah деген дуа канча деген балампай ооруга шифа болот дейт. Оору эки түрлүү болот, конкреттүү көзгө көрүнгөн, көзгө көрүнбөгөн абстрактуу маанавый оору болот. Көзгө көрүнгөн ооруга дагы, көзгө көрүнбөгөн илдетке, дартка дава болот. Ошон үчүн туугандар ла хаула ва ла куввата илля билlah дуасын дайыма көп айтып жүрүшүбүз керек. Дайыма пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир сүннөтүндө бүтүндөй кутулуш бар. Элестетсеңиз ушул сөзгө. Ошон үчүн дин мээнети даватка биз муктажбыз туугандар. Муну туура түшүнүш керек. Мамлекет башчысынан тетигиге чейин дагы, кичинекейге чейин, мектеп директоруна чейин дагы. Бул дават, дин жеткирүү, ушул илим, ислам акыйкаты бул биздин элге абадай керек. Биз ошон үчүн эл катары сакталабыз, мамлекет катары түптөлөбүз болгону туура багыттан суу ичиш керек, агымдарга кирбеш керек. Ал агымдардын илимге эч кандай тиешеси жок, аны дин душмандары чыгарган атайын мусулманчылыкты ичинен бузуп жок кылыш үчүн. Балдарыбызды туура окутуш керек туугандар. Ошондо ынтымаксыздык болбойт, ошондо бири-бирин капырга чыгарбайт, ошондо ата-энесине каршы чыкпайт ал бала. Динде эч кайсы жерде жок туугандар. Куранды оң аңтарып чыксаңыз дагы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 100 000 деген, 200 000 хадистерин дагы 10 ирет көз чаптырып чыксаңыз дагы, ата-энеңе акарат сүйлө деген жок. Өзүңдөн улууга акшырайып, олурая кара деген сөз жок туугандар.